Элдер айта берет, айткан сөзүнөн кайта берет. Мындайча айтканда, ар бир адам өзүнүн жеке жашоосундагы кызыкчылыктарын эске алып, мына ошол максатына карап умтулбаса, элдердин сөзүнө байланып, эртеңки күнү бактысыз жашоого айланышы мүмкүн. Мен бул жашоодон кутулуп чыкканыма азыркы учурда Кудайга миң мертебе ыраазычылык айтам. Анткени мага элдердин кандайдыр бир айткан сөзү, кандайдыр бир айткан акылы же болбосо мага коюлган кандайдыр бир чектөөлөр эч качан иштебейт. Мурда иштечү, анткени дегенде мен ал учурда билимсиз болчумун, ал учурда мен өзүмө ишенбеген, жан дүйнөм туткунда, эмне кылаарымды билбеген, максаты жок бир адашып калган адам сыяктуу болчумун. Бирок азыркы учурда Кудайдан эң биринчи суранганым жан дүйнөмдүн тынчтыгы, жан дүйнөмдүн эркүү алышы. Мына ошол жашоодо ар бир мүнөттөн, ар бир окуялардан, ар бир ситуациядан бактылуу көз ирмемдерди кармап калуу менен сурангандыктан Кудайым мага башка нерселерди берди. Мындайча айтканда, биз материалдык байлыктарды сураардан алдын эң биринчи кезекте жан дүйнөнүн тынчтыгын сурашыбыз керек.